Президент болсом, 500 миллион доллар жылына киреше табабыз. Бул кемининде эле, бери дегенде. Ал үчүн уурулардан кутулуш керек. Эгер биз кудайдан буйрук болуп жеңип келген болсок, бир эле ушул энергетика тармагынан жылына бери дегенде 500 миллион доллар киреше таба турган тармак бул. Тилекке каршы, бүгүн биз энергетика тармагыбыз карызга батып, бүгүн эбегейсиз чоң жоготууларга дуушар болуп турган учуру. Кыргызстанда 360 түрдөн ашык дары чөптөр бар. Эгерде биз муну, кыргыз фармацевтикасын туура жолго койсок, кыргыздар, тоодо жашагандар, мына бүгүн малдын аркасынан ээрчип жүргөндөр олигарх болуп каласыңар, олигарх.